Салам Супер КГ порталының жалпы сүйіктуу көрүүчүлөрү, биз сиздер менен кайрадан мына ушинтип кыргызымдын дагы бир сонун жакшылыгында, сонун кечесинде жолугушуп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүн 30 сентябрь 2021 жыл шаарыбыздагы Борбор калабыздагы ресторандардын биринде Кыргызстан сулуусу 2021 тандалып жатат. Мына дал ошол конкурста, сынакта биз дагы Супер КГ порталы да конок катары келип, анан албетте алыста жүргөн дал ошол кечеге келе албай калган биздин көрүүчүлөрүбүзгө сонун репортаж даярдап, дал ошол жерде болгон кызыктын бардыгын тартып көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Андыктан алыстамай жок, кеттик. Жылына бир эле жолу болот. Ну, адаттагыдай менин эле былтыркы модельдерим, былтыркы эле жардамчыларым кылышы мүмкүн. Бирок Кудайга жалга былтыркы 2020 жылы эч ким кылган жок. Кудай буйрса кол жетпей атат, кол жетсе эле эми бүт бар эле уксун, будем судиться дегендей. Потому что баягы организатор болгондон кийин бул сфераны билген адам, кылган адам кылыш керек, а көчөк эле адам, көчөкүдөн, көчөдөн келген адам кылып эле жыл сайын өткөрүп келе атышат. Ну, конкурстун авторитетин бузуп атышат. Жыл сайын бир модель кылат, экинчиси башкасы кылат, үчүнчүсү башка кылат. Адашып кеттик, ким сулуу эле? Да, ошон үчүн баягы организатор бир болуш керек. Мен каршы эмесмин, өткөрүшсүн. Но бир кыз болуш керек, бир организатор. А жыл сайын алар алмаштырылат. Эми суть биздикинен, биздин Мисс Кыргызстан жыл сайын өтүп келет, эң жогорку деңгээлде өтөт. Биздин Министерство культуры и туризмнын колдоосу менен чогуу өткөрүлөт. Быйылкы утуучу кызга баягы жыл сайын биз автоуна берчибиз. Быйыл болсо 400 000 сом деп чечим кылдык. Да, андан сырткары биринчи жолу тарыхта Кыргызстанда алтын менен күмүштөн жасалган тажы ошол эки алынат. Ал тажынын баасы 5 000 долларга чукул. Жыл сайын мындай эле жазачыбыз и ар жыл сайын ар кимиси ошо тажысын алып кетчи. А бул тажы жыл сайын как дүйнө жүзүндө сулуулар өткөрүлөт го, мисалы үчүн биздин Мисс Россия, Мисс Казакстан алардыкы жыл сайын өтүп туруучу корона, жыл сайын бири бирине берет. Биз дагы ошондой кылып бердик. Биздин эң башкы өнөктөшүбүз ошо коронаны жасап берди. Быйыл эми өзүңөр көрөсүңөр кандай деңгээлде, эми жакшы деңгээлде өтөт деп ойлойм. Канча киши каалоочу болуп келди башында кастингке? Быйыл 300-400 жакын чукул кыз келди кастингке. Анын ичинен биз 150 кызды тандап алдык. Полуфиналда бизде где-то 60-70 кыз калды. Ар кандай соревнованиядан аттанып атылып ошо 70 кыз чыкты. 70 кыздын 35 кызын финалга тандап алганбыз. Бүгүн калп айтпасам 31 кыз сахнага чыгат. Жана жылдан жылга заман өзгөрүп атпайбы? Анан жөн эле сахнада басып койгон, уже мындай кандай десем элди кызыктырбай калды да. Жылдан жылга ушундай конкурстарды өткөзгөндө кыйын болуп баратса керек. Кыйын болуп атат. Былтыр мисалы үчүн конкурс эмне менен айырмаланды? Мисалы үчүн утуучу Лаззат Нуркожоева элдин баарына, кыздардын баарына үлгү көрсөттү. Кандай видеоролик жасаш керек? Кандай конкурс талант көрсөтүш керек? А то жыл сайын адаттагыдай эле эптеп-септеп тартып, эптеп-септеп эле талантын көрсөтүшчү. А былтыр Лаззат көрсөтүп, быйыл кыздардын даярдыгы эң мыкты деңгээлде өтөт деп ойлойм. Былтыркы катышуучуларга караганда быйылкы мындай атаандаштар күчтүүбү? Баалап кетсең да? Ооба, күчтүү. Булар кыздардын арасында дагы кыздар кичинекей болгондуктанбы бир бирине атаандаш аябай көп экен. Биз болсо өзүбүздүн биз катышып атканда биз аябай дружный, аябай жакшы кыздар болчу. Бул жылы кичинекей кыздар бири бирине атаандашып билбейм. Анда конкурс өрт болот экен да? Ооба. Мурдакы жылы менин видео менен өзгөчөлөнсөм, бул жылы бардыгы аябай жакшы деңгээлде видео тарттырыптыр, эми көрөбүз. Туурагандар болуп турбу? Албетте. Айта кетсең ошол жерде. Мен бир эки эле кыздыкын көрдүм, уже окшош экен. Азыр да өзүңөр көрөт болушуңар керек. Ошондо алар бир эки кыз сеникин тууураптырбы? Ооба, бирок баары эле меникин пример кылып тартты да, баарычы Лаззаттыкына окшош болсун и Лаззаттыкына жетпей калыптыр деп ошентип. Кыргызда бир жакшы сөз бар эмеспи? Дүйнөнү сулуулук сактайт депчи. Мына ошон үчүн бул кыргыздын кыздарын мен дайыма булардын баа баркын дайыма үйдө көтөргөнгө аракет кыламын да. Себеби деген чындыгында эле биздин кыргыздын кыздары өтө сулуу, татыракай, кымча бел. Кыргызыбыздын кыздары өсө берсин, көбөйө берсин дейбиз. Анан бүгүн мына чоң конкурс болуп атат. Бул конкурста эми көрөбүз го, кандай болот экен. Кимдин тагдырына ушул Мисс Кыргызстан деген бир чоң
байге отырыш кимде оларын азыр чечебиз го. Это здорово, это прекрасно у нас в Кыргызстане. В нашей прекрасной стране проводятся прекрасные конкурсы. Очень тяжело период жизни за ним прожили. Еще живем в сложное время, когда эпидемия коронавируса еще дает себя знать. Но, как бы то ни было, правильно говорят, что красота спасет мир. И вот такие конкурсы не помогают любую беду преодолеть. Если мы улыбаемся, смотрим на красивое, изящное, удивительное действие, мы быстрее будем здоровыми, крепкими, душевными и сильными. И я пожелаю всем нашим участницам быть всегда, как сегодня, ежедневно красивыми, улыбающимися, яркими, эрудированными. И никогда не бояться быть счастливыми и талантливыми. И тогда, ну, все скажут, какая прекрасная страна Кыргызстан, есть прекрасные девушки, прекрасные мальчики. И вообще, что эта страна лучшая в мире. Всем здоровья, счастья и удачи каждой из вас. Колдоочулардын арасында азыр биз катышуучулардын биринин ата-энесин жанына келдик. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Сиз кызыңызды колдоп келдиңиз, э? Ооба, Жокенова Айдай. Атаңдашуулар кандай болду? Буга чейин даярдыкта эмнелерди айтып берип атты? Буга чейин именно коллектив жөнүндө айтып кетсем, уюштуруучулар, Рыскүл Өжекеси чоң эми кызымдын ишинде ийгиликтер болду дейм, потому что көп сыноолорго барды, сценаларга барды. Ошолордун ичинен элге жардам беришти көбүнчөсүчү. Детдомдорго барышты, спонсор болушту, даярданып жүрүп. Анан менин кызыма чоң бир тажрыйба болду деп ойлойм, анткени абдан жакты. Кыздар арасында атаандашу эмес, мындай достук пайда болду. Мен абдан сүйүнүп турам. Мен бирде албайбы, самый главный кызым кыялданып жүрчү да. Анан өзүн сынаганды жакшы көрөт, ушундай чоң-чоң конкурстарга катышканды жакшы көрөт. Мен ойлойм, самый главный эми жеңиштер эмес, ушу катыш депчи. Анан Кудай буйруп, жеңип калса андан беш бетер жакшы. Анан ошо. Шариктер менен келген экенсиздер. Кызыңыздар шарик жакшы көрөт го? Кызыбыз еще секелек да. Анан шарикти, гүлдү, анан иши кылса колдон келген жардамыбызды берип атабыз. Биз да сүйүнүп атабыз. Биз өзүбүз конкурска катышкандай болдук. Конкурстан 400 000 жеңет дейт, э? А бирок катышканга канча акча кетти, каражат? Катышканга калп айтпасам бир 150-200 кетти. Башынан баштап. Биз анда биз 2021 Мисс Кыргызстан коронасында татыктуу кыздарды. Сиздерди болчуңуздар арасында чакырып коюп. Громче, друзья, аплодисменты! Досуңуздар, болчуңар болсун. We'll be right back.
5 лет в сфере моделинга. Спустя 12 лет я достигла своей цели. Кыргызский народ, я вас люблю. Надеюсь на вашу поддержку. Корал бастықтар болған жоқ, біз 35 қызменен бір үйбілөдей болып қалдық. Еже сіңді болып қалған мамилес қалпаты пойлайым. Андай деле қиын болған жоқ, бар оңғойлы болды. Азыр кейіп тұрған көйнегім 18 килограмм болып жатады. Бұттарым кішіне орып тұрады, кішіне чарчадық, барыңыздарға разымын. Чоң разычылығымды атайынеме білдірем. Апама, мені қолдап бергеніңіздерге чоң разымын. Байкелеріме, жерлеріме, үйбіліме, анын Рыскүлжеге чоң тазим етем. Қырғыз еліме дағы разычылым айтам. 5 жаштан бері дейсің, қанша конкурсларға қатыстың ұшындың бері? 5 жашыман бері 20 сынақтарға қатыштым деп айталам. Мен емес Кыргызстан болғам. 2020 жылы Мисс Бишкек болып қалған. Құдайым бұйыру, бүгін Мисс Кыргызстан 2021 жылы болып қалдым. Жеңісіңе сендің бе ұшын сапар? Өзіме сенгем. Бүт күшімді жұмшап келдім. Бұл сынақ зор еңбек талап қылды. Әрбір қыз бұл намға татықты деп ойлайым. Қыздар, мен сіздерді жақсы көрем. Жеңі үшіннің біз әзір тәйінесінің жанында тұрауыз. Қандай эмоциялар болып отады? Сүйін үшіңіз? Рахмат, үші бардық қырғыз қыздарына жақшылықтарды қалайым. Бардығы сұлу қыздар екен. Мен өремді үші 5 жашынан үшінде емеге қатысып жүреді. Ақ мөрді де гран-пірін алған бұлдырды емеге жеткенді үші. Бүгін барын көрдіңізді қатышушыларды жанан, сіздің қызыңыз емнесіменен айрылманы тұрды? Менің қызымен кішіне башқа жарақ болып қалды. Несімен башқа жолды? Өзіме таныш болуын үшінде олды, жақ башқа жағырында. Мұндай конкурстар жақты өз сізге? Жақты, жақшы. Барды қыздар жақшы атқарды, бар аракет қылыптыр. Барды, шо аман есен болсын, бақтыр болсын, е? Рахмат, айне. Рахмат, жан. Сен де сұлтылы кезін. Құрдуева, Ақмаралдың жанда тұрауыз. Эмоцияларымын айтпасақ тәлі көрін тұрат. Бардығы жақшы. Жақшы, Рахмат. Эмоцияларымын, ечіңізді бұл ұтқан нәрселерді айтып берсеңіз бізге. Біріншіден ұшы конкурсқа чейін көптігін трудысы көптігін сабақтарды алып, үшін да күт көнмесімен екінші мәсін алам деп. Ошал. Трудностер болды? Қайсыз жерісіге ең қиын болды? Бірінші орында ле бұл ответственность. Ответственность. Болғанды үйрендік. Мен өлім, әмнеге бірінші алған жоқ мұн, кені жақшы старатыстыкен жоқ мұн, әрекетінген жоқ мұн деп айталам. Дағы конкурсыра қатшасыз бі? Бойры сауыла. Бұл қанченші конкурсыңыз? Үшінші. Эмоциялар аябай жақшы, себебе Қырғызстандың жалпы Эбегейсіз чоң Қырғыз Республикасының алдыңқы сұлуларының намын алу біз үшін аябай чоң сыймық. Эмоциялар аябай болады. Бары жақшы бұрса бар алды да. Албетте, Мисс Қырғызстан болуым деп күткен. Бірақ мен Мисс Қырғызстанда өйдірекмін. Мен Королева Қырғызстаны. Бірі өйді, бірі ұлды деп айталбайым. Себебі әр бір өз өз көчөз, әр бір өз, әр башқа чағыз, бір өзді салыштыру бол бойды. Алтынай өзі, алтыңыз, ошы алтыңыз мен ашып кет, шығып кетті құшет бөрсі. Бұт досулар чынында болған жоқ. Бары өз ынтымақты, бары өз жақшы, бары өз бір мұштымдай түйіліп жүрдік десем жаңылшпайым. Бір оқ еме баяқы моралдық жақтан шаршау болды, уақыт жетішпей, өзіңдай материалдық тақтан дағы жетішпей дегендей. Бірақ проекттен көп нәрсені үйрен алдық бұйырса. Бәрі жақшы. Дубайға алдыңызда сіз дағы? Бұйырса Дубайға жақшы барып келдіңіздер? Дубайдан көріше өз тұқ көсін.